Мыкты YouTube каналы, Тез кабар. Москва Тамада борборунун жамааты, Ильяс Курдумаматович, мен баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Москвада биздин филиалыбызды, тагыраагы ушу Тез кабарды мыкты YouTube канал деп, мыкты социалдык тармак деп тандаганыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Бул сиздердин тандооңуздар, а биз эмгекти кыла беребиз. Бул сыйлыгыңыздар биз үчүн чоң бир жоопкерчилик, мотивация. Майрамдык иш чараны жакшы өткөрүп алдыңыздар. Мен умра сапарында элем. Биздин жигиттер, Бердиш мырза, ал эми Москвадагы негизги ишенген өкүлүбүз Асан ажекебиз иш чарага катышып отурат. Сыйлыкты ошол кишилерге, биздин өкүлдөргө берип кое бересиздер. Терең ыраазычылык билдирем. 2025-жыл баарыбызга ийгиликтин, жетишкендиктин, умрага баруунун жылы болсун. Ассаламу алейкум. Тез кабар каналынын жетекчиси, албетте, Атакол Жалилов мырзага чакырабыз. Ал эми Москва шаарындагы өкүлү Бердиш Базанов. 2021-жылдын чечен тамадасы, көк каратоо талант ээси. Ошондо Москва Тез кабар каналынын, албетте, мүчөсү Бердиш Базанов. Мен тарткан өзүмө менен барсам, өзүңүз менен тартпай деп.